Гүндүн маанилүү жаңылыктар менен тааныштырып, бүгүн программасы студияда мен Тимур Владислав. Саламатсыздарбы? Алгач чыгарылыштын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар. Шайлоонун шайтан оюндары күч алып, партиялар фейк армияларды иштеткени ачыкталды. Спикердин досу акыйкатчынын орун басарлыгына өтпөй калды. Көрсө анын буга чейин ири суммага байланышкан былык иши бар экен. Президенттин жогорку соттун төрайымын кызматтан алуу сунушун жогорку кеңеш колдоп берди. Спикердин досу акыйкатчынын орун басарлыгына өтпөй калды. Көрсө анын буга чейин былык иштери бар экен. Айыбын жашыруу үчүн атайын фамилиясын алмаштырган ба? Айтор Жанар Акаев депутаттардын арасында анын абийирин ачып салды. Жогорку кеңештин жалпы жыйынында акыйкатчы институтунун орун басары кызматына Анвар Султанбековдун талапкерлиги көрсөтүлдү. Урматтуу депутаттар, Кыргыз Республикасынын акыйкатчы аппаратынын эксперти Султанбеков Анвар Султанбековичтин талапкерлигин Кыргыз Республикасынын акыйкатчысынын омбудсмандын орун басары кызматы ордуна шайлоо үчүн сунушталат. Депутат Дастан Бекешов Султанбеков фамилиясын эмне үчүн өзгөрткөнүнө кызыкты. Никогда фамилию не меняли? Менял. Кем были раньше? Төлөгөнов. Как? Төлөгөнов. Төлөгөнов. Сейчас Султанбеков по имени отца своего, атамдын атасы өчпөсүн деп туруп шуну алган. Көрсө иттин өлүгү мына ушул фамилиясын өзгөрткөнүндө жатыптыр. Анвар Султанбековдун мурдагы фамилиясы Төлөгөнов. 2019 жылы Анвар Төлөгөнов Азия Универсал банкында иштеп жүрүп, Талант Мамытовдун атасына 250 000 доллар банктан насыя берет. Банкка поручатель болуп, ошол кездеги Тогузторо райондук прокурор Талант Мамытов кол коет. Бирок Мамытовдун атасы карызды төлөбөй коет. Азия Универсал банкы Талант Мамытовдун атасына кошуп сотко берет. Кийин апрель революциясынан кийин Азия Универсал банкы банкрот деп жарыяланат. Жанар Акаев ушул окуяны депутаттардын эсине салып, Султанбековдун абийирин ачып салды. Банкта иштеп жүргөнүңүздө, ири суммадагы кредит берүүдө сиздин колуңуз кол коюлуп, ушул боюнча маселе болгон болгон эмеспи? Кайсы кредит боюнча конкретно бар? Сиз азыр ушул парламентте отурган адамдардан кимисине кредит берүүгө катышкансыз ири суммадагы, бирок кийин ал төлөнбөй калган. Азия Универсал банк. Эми банктарда иштегенде көп эмелерге кредит берип атканбыз. Депутаттардан дейм, кимге бергенсиз? Кимдин атасына бергенсиз? Өзү поручитель болгон? Азыр эсимде жок, канча жылдан бери мен 2010 жылдан кеткенмин банктардан. Сиздин жаныңызда отурган талапкериңиз омбудсмендин орун басары болуп, урматтуу депутаттар, мени балким жаман көрөсүңөр, балким укпайсыңар, бирок биз бул ишин өткөрбөшүбүз керек. Азыр жабык добуш берип болот, туурабы урматтуу төрагандын орун басары? Биз каршы добушубуз беришибиз керек, анткени эртең биз коомчулукка уят болуп калышыбыз толук мүмкүн. Анткени бул жерде маселе бар. Азия Универсал банкта сиз айрым саясатчылардын туугандарына кредит берип, ал боюнча маселе азыр дагы мындай каралып аткан коомчулукта чоң чуу жараткан маселелердин бири. Ошол жерде сиздин колуңуз бар. Ал кишилер менен сиз жакын доссуз. Ошондуктан биз ойлонуп туруп добуш беришибиз керек. Акыйкатчы институту бул адам укугун коргоочу орган. Анвар Султанбековдун өмүр баянына үңүлсөк, ал мурда адам укугун коргоо жаатында иштебептир. Акыйкатчы Токон Мамытов Өзбекстанда элчиликте иштеп жүрүп, тажрыйба топтогонун айтты. Бул киши өмүр бою банк иштептир. МИТ'те бир аз иштептир. Адам укугун коргоо жаатында иш алып барган эмес. Сиз ушул кандидатка ыраазысыз ба өзүңүз? Бул посольствода иштеп, посольстводун жумушун да билесиңер, биздин коңшу мамлекет менен жарандардын ошол укугун коргоп, буга дагы тиешелүү болчу, бул маселе менен да алектенген. Бул бир. Экинчи, МИТ'тен кийин бул киши былтыртан биздин аппаратты иштеп атат. Болгондо да эң бир орчундуу бөлүмдө жана абакта отургандардын укугун коргоо бөлүмүндө ошол жерде эксперт катары иштеп, ротация катары
иштеп атат. Жыйынтыгында Султанбековдун талапкерлиги эки жолу добушка коюлду. Сессияда катталган 106 депутаттын 70 добуш берди. Султанбековдун талапкерлигине 45 макул, 25 каршы болушту. Эреже ылайык катталган депутаттардын жарымынан көбү макул болгондугуна көрсөтүлгөн талапкер жактырылат. Акыркы күндөрү Кыргызстандын Өзбекстан жана Тажикстан менен болгон чек арасын тактоо максатында Кыргызстан тарап УКМКнын төрагасы аракет кылып жүрөт. Ташиев 26 мартта Баткен облусунда жайгашкан Ворух анклавын алмашуу сунушун тажик тарапка жолдогонун билдирип, 12000 гектардай аталган аймактын ордуна Баткен жана Лейлек районунун аймагынан башка жерлер сунушталган. Тажикстан тараптан официалдуу кандай жооп болору азырынча белгисиз. Бирок Тажикстандын мурдагы тышкы иштер министри Хамрохон Зарифи УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевдин Ворух анклавы боюнча айткандарына карата өз пикирин социалдык тармактагы баракчасына жазды. Воорухтун аймагы Тажикстандын түбөлүктүү аймагы. Жакында эле Тажикстан менен Кыргыз өлкөсүнүн мамлекеттик чек араны делимитациялоо жөнүндө сүйлөшүүлөрүнүн биринчи раундунун жыйынтыктары тууралуу Кыргыз делегациясынын жетекчиси Камчыбек Ташиевдин маалымат жыйыны тууралуу окуп калдым. Менин көз карашымда бул болбогон сөз, дейт Зарифия. Андан сырткары ал Ташиевдин Ак үйдүн тосмосунан секирип өткөнүнө чейин анын кандай кызматтарды аркалаганын дагы жазган. Партиялар өлүк жандардын күчүнө таянып жасалма авторитет топтоону адат кылып алышты. Фейсбукта тролдор армиясы жайнап кетти. Шаардык кеңешке аттанган партиялардагы фейктерди жалдап, алар үчүн ири каражат коротуп жаткандарын фактчек сайты аныктап чыкты. Өткөн жылкы парламенттик шайлоодон кийин Facebook социалдык тармагы партияларга колдоо көрсөткөн 400-дөй фейк аккаунтту өчүргөн. Белгилүү болгондой, тролдор фабрикасы аларга буйрутма берген саясатчылардын кызыкчылыгын коргоп, социалдык тармактарда ызычуу жаратат. Фейк аккаунттардын дээрлик жарымынын өчүрүлүшүнө Клооп Кейджи басылмасынын журналисттеринин жана Медиа Полиси институтунун 800-дөн ашуун аккаунтка саресеп салганы жана алар тууралуу Facebook'тун өкүлүнө кабар бергени себепкер болгон. Эки жума мурун Кыргызстанда кайрадан шайлоо өнөктүгү башталып, партиялар жергиликтүү кеңештерге аттанды. Фактчек KG Facebook'тан 600 аккаунтту изилдеп көрүп, фейктердин кайрадан ишке кызуу киришип, капчыктуу саясатчылардын камчысын чаап атканына күбө болду. Асман чапчыган тролдор. Бишкек шаардык кеңешке аттанган 25 партиянын ичинен шайлоо өнөктүгүнө эң көп каражат сарптаган партиялар Ынтымак, Атажурт, Акбата, Эмгек, Социал-демократтар жана Кыргызстан элдик демократиялык партиясы. Эки жумага жетпеген убакыттын ичинде бул партиялар 3 миллиондон 7 миллион сомго чейин каражат коротконго үлгүргөн. Дал ушул аталган партиялар өлүк аккаунттар менен жасалма бедел топтоп баратканы айкын болгон. Посттордун астында колдоо көрсөткөн комментарий калтыргандардын арасынан эң эле көп фейктер Ынтымак партиясынын баракчасынан табылды. Маселен, бул партияга 4 адам колдоо көрсөтсө, анын 3-ү, башкача айтканда 72% фейк болуп чыкты. 22% реалдуу колдонуучу, ал эми 6% аныктоо мүмкүн болгон жок. Фейктердин колдоосуна арзыган экинчи партия Эмгек партиясы. Эмгектин тарапташтарынын дээрлик жарымынан көбү тролдор, болгону 16% чыныгы колдонуучулар, ал эми 24% шектүү. Кыргызстан элдик демократиялык партиясынын колдоочуларынын дээрлик жарымы фейк, андан азыр ага чыныгы аккаунт, ал эми 5% шектүү. Акбата партиясында дагы дал ушул сымал көрүнүш. Тарапташтарынын арасынан реалдуу колдонуучулар басым жасаган партиялар Атажурт жана Социал-демократтар болуп чыкты. Жергиликтүү кеңештерге шайлоо күнү улам жакындаган сайын саясий оюндардын кызуусу күчөй баштады. Баягыл эле сатып алуу, административдик ресурстар иштеп, ыплас каралоо оюндары жүрүп жатканы боюнча билдирүүлөр токтой элек. Шайлоонун кандай шайтан оюндары жүрүүдө? Алдыдагы сюжет.
Шайлоодо Шайлдабекова сабак алгыдайлы болуп тур. БШК 11 апрелде жергиликтүү кеңештерге өтө турган шайлоого карата кампания учурундагы мыйзам бузуулар боюнча Ички иштер министрлигине прокуратурага кайрылды. Анткени 2020 жылы октябрда өткөн парламенттик шайлоодо добуш сатып алган партиялар эмес, же добушун саткандар дагы эмес, так ушул БШК күнөөлүү болуп чыккан. Добуш сатып алууну активдештирүүгө жана административдик ресурсту кыянаттык менен колдонууга жол беребешибиз керек. Мурдагы практикада көрсөткөндөй, мындай учурлар шайлоо учурунда күчөйт. Буга чейин добуш сатып алуу боюнча 9 факт катталды, анын 4-ү Бишкек шаарында. Борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы мурдагыдай шайлоонун ыплас оюндары жүрүп жатканын айтты. Албетте, Ички иштер министрлиги териштирилип жатат деген жообун берди. Бардыгы 3 жыл мурдагы ордуна келди. Сатып алуу, административдик ресурс колдонуу жүрүп жатканы тууралуу далилдери дагы интернетке жарыяланып кетип жатат. Ан жок мына ана мына дегендерди жазып алып, анан кийин аяктак бол, аларды отдельно жазган алар менен дагы бир иштеш керек экен десеңер, аларга башка адамдарды жөнөтүп, может аларды бир госслужбада иштеттир, аларды отдельно сүйлөштүртүп, оонун аркы жактар менен сүйлөштүртүп бир беле кыламын. Мына мен ата журт немеден келдим, мына мен кошо жүрөмүн, кошо неме кылып атамын, эч кандай алдабайт силерди, эч кандай мына мен кошулуп неме кылып атамын. Ошо штабтан келдим мен, алдабайт, мен кошулуп беремин, мына депчи. Тыйын берилип, антимин жатканда сөзсүз кошулуп антимин берилет. Сөзсүз же, ал жагына ошол адамга жетиш керек, силер келмей ан коюп атышат. Жол кыра кетирип даже баргысы келбей коюшту. Биз сонун берилбегенден кийинчи. Ал тарпатып аткан мезгилде конкретно эмне болот? Азыр биринчи ошол адамдар менен сүйлөшүп, ошо 500 сомдо актап койгула. Силерге 500 сом. Анакыларга отдельно кийин айтам мен канчанын берилет эмне болот. Силер просто эле айтып койгула, сүйүнчүсү бар таман акыңар басып барганыңарга мен берем деп кой, болду. Ошого жакын 3-4 күн калганда беребиз аларды, туура эмеспи? Каждый чакырып кол койдуруп нормально. Бул үн Ош шаардык кеңешине болгон шайлоо учурундагы Атажурт Кыргызстан партиясынын өкүлү экендиги айтылды. Ошто шайлоо таза өтпөйт деп Оштун мурдагы жетекчиси Мелис Мырзакматов бир аз убакыт мурда эле Адыл Акжол уулуна маек берип жатып билдирген эле. Анан административный ресурс аябай колдонулуп атат. Алдын эле айтып коеюн, шайлоо таза өтпөйт. Айтыла турган жерлерге айтып атабыз, алдын алыш керек деп. Булар чоң жаңылыш кылып атат. Уже өтпөйт таза, таза шайлоо. Ал эми Бишкек шаардык кеңешинде бийликчил деп эсептелген Атажурт Кыргызстан партиясын жетектеп бара жаткан банкир Бабур Төлбаевдин дарегине дагы ачык, катуу сын пикирлер айтылууда. Алардын бири сүткор деп атады. Мен Атажурт Кыргызстан саясий партиясынын төрагасы Бабурчук сага кайрылам. Сен элге акча таркатканын токтот. Бардыгын акча менен сатып алам деп ойлогон. Сендей адамдарды сүткор дейт, сен сүткорсун. Сендей сүткорлорду бийликтен алыс кармаш керек. Сен элди жыргатпайсын. Сендей адамдар элди эч качан ойлобойт. Ойлобогонуң үчүн микрокредитный компанияңдан элге 49% кредит берип жатканың бул далил. Өткөндө президенттикке талапкерлигин койгонуңда мени президент кылып шайласаңар Кыргызстандын карызын өзүм төлөйм деп кыйын болуп жаттың эле го. Андай болсо жөн деле төлөй бербейсиңби? Же сөзсүз сени президент кылып шайлаш керекпи? Шайлоо башталардын алдында күйөөгө тие албай жүргөн кыздарга окшоп, ар партияларга барып өзүңү сунуштап жүрүп барганың Атажурт Кыргызстан саясий партиясы экен. Сен Атажуртка татыктуу дагы эмессиң. Сендей сүткорлорду жок кылыш керек. Бабур Төлбаевди Реформа партиясынын өкүлдөрү дагы көп убакыттан бери дебатка чакырып келе жаткан. Бирок бийликчил партиянын лидери дебатка катыша албай турганын билдирген. Шайлоого 10 күн убакыт калды. Үгүт иштери аяктаган сайын партиялардын, талапкерлердин бири-бирине болгон компроматтары күч алып кызыйт эмеспи? Кыргызстандын президенти Садыр Жапаровдун жогорку соттун төрайымы Гүлбара Калиеваны кызматынан убактылуу бошотуу тууралуу сунушун бүгүн 31 мартта парламентке президенттин жогорку кеңештеги өкүлү Анарбек Калматов жеткирген. Сунушту 61 депутат колдоп берди, 4 депутат каршы болду. Соттор кеңешинин тартип комиссиясы 4 мартта Калиеваны кылмыш жообуна тартууга уруксат берген.
Башкы прокурор Курманкул Зулушев Гүлбара Калиеваны жергиликтүү сот долбоору боюнча коррупциялык ишке шектүү катары жоопко тартууга уруксаат сурап, тартип комиссиясына былтыр декабрда кайрылган. Ага чейин УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев аталган долбоорду ишке ашыруу боюнча коррупциялык схема аныкталганын, ага Калиеванын тиешеси бар экенин, эгер тартип комиссиясы макулдук берсе, ал камакка алынаарын айткан болчу. Гүлбара Калиева Азаттык радиосуна берген интервьюсунда бул айтылгандарды негизсиз деп билдирген. Быйыл 5 февральда улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик кызмат Гүлбара Калиеванын дагы бир доого кабылып жатканын, ал кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланган деп шек сыналып жаткандыгын билдирген. Президент Садыр Жапаров Түрк кеңешинин видеоконференция форматындагы бейрасмий жыйынына катыша турганын өлкө башчынын маалымат кызматы билдирди. Иш-чарада эл аралык жана регионалдык актуалдуу маселелерди талкуулоо пландаштырылган. Саммитке Казакстандын тунгуч президенти жана Түрк кеңешинин ардактуу төрагасы Нурсултан Назарбаев, Азербайжандын президенти Ильхам Алиев, Түркиянын президенти Реджеп Тайып Эрдоган, Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаев, Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёевдин катышары күтүлүүдө. Түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташтык кеңеши мамлекеттер аралык уюм. Анын башкы максаты түрк тилдүү мамлекеттердин ар тараптуу кызматташтыгына көмөктөшүү. Бүгүнкү күндө аталган уюмга Азербайжан, Казакстан, Кыргызстан, Түркия жана Өзбекстан өлкөлөрү мүчө, Венгрия байкоочу макамына ээ. Экс-президент Сооронбай Жээнбековдун маркум агасы Кантөрө Токтомаматовдун кызы Гүлзат Кантөрөева алдамчылыкка айыпталып жатат. Үстүбүздөгү жылдын 26 февралында Бишкектин тургуну Ленин райондук ички иштер башкармалыгына бейтааныш адамдарга 2019 жылдын август айында 20,000 долларын жана 450,000 сомун алдырып ийгендиги боюнча арыз жазган. Арыз ээси аларга чара көрүүнү өтүнгөн. Аталган факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине алдамчылык беренеси менен катталып, сотко чейинки өндүрүш башталган. Тергөө иштеринин жүрүшүндө милиционерлер шектүүлөрдүн бири катары Гүлзат Кантөрөеваны кармашкан. Ленин райондук сотунда анын баш коргоо чарасы каралып, шектүү бир айга үй камагына чыгарылган. Ленин райондук ички иштер башкармалыгынан билдиришкендей, сотко чейинки өндүрүштүн жүрүшүндө Кантөрөева арыз ээсине акчаларды толугу менен кайтарып берген. Кантөрөева 51 жашта, ал Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин экономика факультетинин банк кафедрасын жетектейт. Баткенде 850,000 сомдун ашуун контрабандалык жүк кармалды. Бул тууралуу УКМКнын басмасөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, Кыргыз Республикасы тарабынан Баткен бажысынын жардамы менен аткезчиликке каршы күрөшүү боюнча жүрүп жаткан иш-чаралардын алкагында мамлекеттик чек аранын чек ара бөлүктөрүндө контрабанда иш аракеттеринин алдын алууга жана бөгөт коюуга багытталган тиешелүү ыкчам издөө иш-чаралары жүргүзүлүп жатат. 2021 жылдын 30 мартында Баткен районунун Миңбулак айылында коңшу мамлекеттен контрабандалык жүктөрдү мыйзамсыз ташып жүргөн Кыргыз Республикасынын жарандары кармалды. Такталгандай, кошуна өлкөлөрдөн коштомо документтерисиз алынып келинген жалпы көлөмү 2 тоннадан ашык лимон түрүндөгү контрабандалык продуктылар жана 54,000 даана тооктун жумурткалары кармалды. Кармалган жүктүн жалпы суммасы болжолдуу түрдө 852,000 сомго баалануда. Учурда Баткен бажы органдары тарабынан кармалган жүктүн базар баасын аныктоо жана төлөнө турган бажы алымдарын белгилөө боюнча тиешелүү иштер жүргүзүлүүдө. Мына ушуну менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки эфирлерден амандашканча сак саламатта туруңуздар.